Мына караңыздар, мына жерде машина токтоп турат. Мына жер арык, мына жер тротуар болуш керек эле. Муну бул тосуп алыптыр. Жол гана каралганда тротуар ген планда мисалы мындай каралбай калган. Мына жер тротуарбы, тротуар эмес? Муну сизди бирөө кояй дейби, дебейби? Бир тротуар болсо керек мына жер, а? Муну муну эжеке азыр муну кош бойлуу экен, баласын эшитип алып муну көчөнүн ортосуна. Немелерди тазалата коюп экология бизге 87 000 сотко берип койду. Бир мамлекеттик орган, экинчи мамлекеттик орган. Азия Парк таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Азия Паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында жана Кыргызстанда иштесеңиз болот. Лицензия, камсыздандыруу полис сыяктуу кагаздарды мекеме өзү бүтүрүп берет. Диспетчерлер күнү-түнү сиздер менен байланышта болот. А тапкан акчаңызды өзүңүздүн банктык картаңызга ошол замат чыгарып алсаңыз болот. Кирешени асмандан күтпө, Азия Паркка азыр катталыңыз. Сизди көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса менин атыман катталгандарга иш башы кылып, мекеме өзү 500 рублду тиркемеңизге салып берет. Саламатсыздарбы? Менин аты жөнүм Мадриш Сахов. Мына жамгыр сөйлеп жаап турат. Шам кирди. Элдин баары ифтарлыктан чыкты. Анан кимдир бирөө тарабага жөнөп атат, кимдир бирөө коноктон үйүнө карай жөнөп атат. Кыскасы тротуарда баса турган, мындай таза аба жутуп, эс ала турган, жеңилдей турган, тамакты сиңирейт турган маал. Бирок бизде көчөдө эч ким жок. Анткени бизде тротуар жок. Бизде кечинде ушул тамактан кийин чыгып алып, көчөдө сейилдеп басуу маданиятынын өзү жок экен. Ошондуктанбы же башка себеби барбы? Айтор биз тротуар курганды унутуп койгонбуз. Тиши бүтүндүн ичи бүтүн. Анткени тиши бар адам каалагандай тамактанат, шартылдап жүрөт, жаркылдап күлөт. Москвадагы боордошторго ваш стоматолог медициналык борбору кызмат кылууга даяр. Тишиңизге пломба коюу, имплант кадоо, брекет кадоо, тиш салуу, тиш алуу кызматтарын сунуштайт. Андан сырткары урология, гинекология бөлүмдөрү да бар. Дареги Москва шаары, Лухмановская метросу, Светозорская 32. Тишке сиз кам көрсөңүз, тиш сизге кам көрөт. А Ыдырыш Сахтын атына барсаңыз, тиштериңизди 20% арзандатуу менен даарлап беришет. Тротуар эмес, мунундай машиналар ошол жолдун четинде чыгып, мынау негизги жолго памек бербей тургандай кылып, шаар куруу деген нерсени да унутуп койгонбуз. Биз 16 кабат, 15 кабаттан кылып шаарларда үйлөрдү, көп кабаттуу үйлөрдү куруп атабыз, а бирок тротуарды унутуп калып атабыз. Биз мектепте окуп атабыз, биз бала бакчага каттап атабыз, биз ооруканага барып атабыз. Биз аялдарыбызды мурдагыдай жанагы саманканада туудурбай төрөт үйлөрүнө алып барып туудуруп калганбыз. А бирок биз али күнгө чейин ушул тротуарды курганды үйрөнө алган жокпуз. Биз мэрия деген мекемени түптөдүк, биз архитектура деген мекемени түптөдүк, архитекторлорду окутуп атабыз, а бирок биз аларга билим бере албаппыз. Биз архитектура эмне экенин эч кимге түшүндүрүп бере албаппыз. Шаар куруунун негизги талаптары эмне экенин эч кимге үйрөтө албаппыз. Мына мына жакты караңыздар. Бул жак мына тосулуп турат. Наркы жак мына бак эгилип турат. Тротуар боло турган жердин өзүндө тротуар жок. Кыскасы ушинтип жашап атабыз. Бизге негизи эле тротуар керекпи, кереги жокпу ушуну сурагым келет азыр сиздерден. Азыр мен ушул тротуар маселесин ушул Оштогу Шарк айыл өкмөтүнүн мисалында көргөзүп берейин. Шарк айыл өкмөтүнүн бардыгында эмес, болгону жок эле дегенде ошол Шарк айыл өкмөтүнүн борбордук бөлүгүндө дагы тротуары жок да. Ошону азыр көргөзүп берейин. Бул мисал бир эле ошол Шарк айылына эмес, бир эле ошол Ошко эмес, бүтүндөй Кыргызстандагы бардык айылдарга, айылдарга эле эмес, шаарларга тиешелүү проблема. Көрүңүздөр. Шарк айыл өкмөтүнүн мен азыр ички көчөлөрүн кыдырбай эле коеюн. Муну сырттагы эң негизги центральный көчөсү ошол Шарк айыл өкмөтүнүн мындай алганда мурду, маңдайы. Мына ушул жерде мына караңыздар, мына жерде машина токтоп турат. Мына жер арык, мына жер тротуар болуш керек эле. Муну бул тосуп алыптыр. Салам алейкум. Мен азыр айыл өкмөтүңүздөрдү жакшы иштеп атат деп мактап атышат. Кандай иштешет айыл өкмөтүңүздөр азыркы жаңы? Кандай эле? Эмге келдиңиздерби? Муну жер азыр тротуар окшойт, туурабы? Тротуар эмеспи? Мына тротуар келе атып, мына жерден жоголуп кетет экен да мындай. Мынандай. Мына жерге такаласыз. Анан биз өзүбүз тротуарды тособуз дагы, тосуп туруп анан жолдо машиналар катуу өтүп атат, бала чакага аябай кооптуу болуп калды, анан жолго баягы лежащий гай коюп коебуз.
Мына бул жерден дагы мына тротуар бем. Мындай бассаң болот дейм, тротуар дейм мындай ойлогонда. Бирок мына жагы буяка туура келет экен. Мына жерде тротуарда эме экен мына бул. Новайкана бар экен. Наркы бети дагы, наркы бетинде бар экен бирок тротуар. Азырак. Азбар өзүнөн эле сурайлы. Азыр мына сизди элдин бардыгы мактап атышат. Анан ушу жакшы иштеп атат деп атат. Мен түшүнүп атам бир жагынан келгениңизге 9 ай эле болуптур. Бирок 9 айда деле. Азыр мен сизден мындай тротуарга тротуар боюнча кылган ишиңиздин бирин да көрбөйт. Мисалы мына эле жерди көрө көзөйүн да. Мына жакта мына азыр мына эмне үчүн мына забор мына жакта туруш керек? Наркы менен кошуп алдырып эле койбойсуздар ушуну? Мисалы бул эмне мекеме бул? Бул мындай болгондо Ыдырыс мырза. Мына ал жерде 2 госакт бар. Жок кандай болгон деди. Муну ал да укугун каттап алган ушу жерге чейинчи. Тигиникин аркындай берилген да муну ал канча эле бир квадрат метр муну сүрөткана бир демке болгон экен. Ошону укугун каттап алган. Бирок замечанияңызды азыр эм баягындай болсо керек. Бул да эски да муну ал тротуар жетет дегендей. Замечанияңызды эске алып мен госрегистрден булардын укугу кайсы жерге чейин катталган экен тапосъёмка кылдырып туруп ушул заборун ошол укугунун чек арасына жылдыртыра. Рахмат. Анан мына карасаңыз эми муну ушуну алдырып коюш үчүн ал топосыянган кереги жок болсо керек мына мисалы мунону. Эми бул урот да эми мындай алгандачы эми билбейм. Азыр мындай наркы жакты караңыз. Мунондон туштап келе турган болсок мына наркы дагы тепкич куруп алыптыр. Муну берки бетине өтө турган болсок мына столба коюлгандан сырткары 4-5 метрден наркы жакта аралык бар экен өзү. Көрүнүп турат, туурабы? Демек ошол жерди тротуар кылып жөн эле шагыл төгүп койсо болот эле да. А мынау жака келгенде жоголуп кеткен да. Мынау жак неге жок дейм да. Мынау жакты аз берип салыпсыздар эми мынау мындагы укук катталып калган мындай ишке 3 бурчтуу укук болупчу. Мына ал жерде да госакт бар мындай бул мороженокана. Анын аркысында бар. Эми мындай экен да. Баягы генпланда мисалы сиз айтып аткан жана тротуар бекитилип башка болуп проектте иштелбесе ар ким укугун каттаганда мынчасы өтүк десе эле чиймелеп бере бергенде эми бул айыл жерге сол эжелердин өзүнөн сурайлы да кечиресиз эжеке сиздер ушул жерде жашайсыздар а ушул жерде жашайсызбы каякта жашайсыз эмне эле ушул жерде жашайсызбы жок жок биз каякта жашайбыз мына бирде жашайбыз жакшы экен мына жерден тротуары жок асфальтта баскан кандай болот экен жолдун ортосунда баскан жаман болот да машина келип уруп барсачы сурабайсызбы тротуарың кана деп кимден сурайм мына айыл өкмөт экен сурайбыз да эл сураңызчы эмне дейт экен азыр мына эки аял жолдун ортосу менен келе атат Ыдырыс мырза тротуар боюнча биз мынул планда 2 км 800 м бюджетте карадык тротуар боюнча анан мынул айыл мисалы падаван айылы бул жерде проблема бар анан шарк айылы мына эски датканын сөөгү коюлган ошол жер баш аягына чейин ал жерде да тротуар жок балдар ушу көчөдө басышчу да баары үйүнүн астында придомой участкага бүт темирлер менен чыгып жүзүмдөрдү кылып вообще ошол көчөнү мынаалай ишенсеңиз 3 айдай тазаладык окшойт 3 ай тазалап азыр бүт неме кылдык анан тыынын жолунан уланган жол да ал эртеңки күнү тыы ачылганда ал жер чоң жол эсептелинет 1 км 800 м проект иштегенде ошондо бул жагына 2 м бул жагына 2 м кылып тротуарды дагы кошо проектке киргизип сметасы иштелип чыкты буюрса тиги жактын немеси чечилет макул эми анан тротуар куруш жөнүндө ал өзүнчө сөз баягы бирок тротуарды урдатпай кармап турушчу азыр жок мынаны карасаңыздар азыр мына бетти карайлы мына жер азыр тротуарбы тротуар эмеспи азыр эми бул жер тротуар эмес өзү тротуардын эмесине да дал кел мисалы анан ары жагы турбайбы мына бак тарактар ал жер дагы лоток жок болчу мен келгенден кийин лоток койдук дагы мына мисалы тротуардын орду болду бак тарактар турат аларды кыйып эми ушул центральный жолубузду баш аяк тротуар кылсак болот да бирок караңыз эми мисалы мынаны караң мыналар чыккан анын ар жагы мындай мындай оорураак да биз баягы жол гана каралган дагы тротуар генпланда мисалы мындай каралбай калган да азыр эми ошол генпланда тротуар бекиттирип туруп ошонун негизинде гана тазалаттырып ушуну ачтырсак мисалы анал жерге барганда дагы түшүнүксүз болуп калат тигил жак вообще бардак болчу аз лотокторун койдук эми иш чынында тротуар боюнча кыйын мына падаван айылын иш алып барышыбыз керек айла кеткендечи мисалы кээде мынау строительный мусор менен деле наркка окшогон эмени толтуруп
Жөн эле ошол жерде ачып эле тротуар экен көргөзүп эле койш керек дейм да. Мисалы, мынага азыр сиздер уруксат берип атасыздар да. Мынаны. Азыр мына жерге келсеңиз, уже картошкасын жийип койуптур. Муну тепсеп өтө албайсыз мисалы. Наркы жагы дагы. Ошонун бирөө жарым айтабы, бул жер тротуар эле. Дүкөнүңдү кыла бер. Бирок ичкерде болсун деп. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Мына жер тротуарбы, тротуар эмеспи? Муну сизди бирөө кояй дейби, дебейби? Бир тротуар болсо керек мына жер, а? Мына буяга арык, буяга тротуар болсо керек. Мая, мына тама. А? Шинде? Бул тротуар элдин акысы да эми. Туура, туура, туура айтасыз, туура экен. Эми туура деп коесуз го? Оо, эми неме кылабыз эми? Мына, мына жагын айтам мисалы. Бул жагы го эми баягы майда көчөлөр болорунча болуп калган. Мына центральный көчөлөрдү айтам да. Сизди жакшы иштеп атат дегенден улам эме кылган. Оо, наркы жакта Новайкана болуп калыптыр. Ооба. Бул мындай өтө көп күчтүү талап кылбаса керек дейм да. Бизде менин эң жек көргөнүм мындай да. Биз тротуарды өзү жеп алабыз. Анан баягы жолдо машиналар катуу жүрүп атат да, балдарга кооптуу болуп калды деп, анан кийин баягы жолдорго лежащий кое баштайбыз. Лежащийден өткөндө менин кызылым көтөрүлүп кетет өзү. Ооба. Мына мына эжеке азыр мына кош бойлуу экен, баласын эрштип алып мына көчөнүн ортосунда. Ооба, биз ушул Падаван айылында мына центральный жол эсептелинет да. Ушу бир жерде үзгүлтүккө учурап калат, бир жеринде пайда болуп калат ушундай экен. Мисалы арыраак барсаңыз, жолдун оң жагынан баштап аягына чейин уже тротуар бар салынган. Анан кандайдыр бир бирөөлөр чыгып ушу бир жерде жок болуп калат, бир жерде пайда болуп калат. Ошону эми буюрса эске алып бүтүрөбүз эми мына Падавандыкын. Кудай буюрса. Бул эми Падаван дегениңиз менен центральный жер экен да, өзүңүздөрдүн Падаван айылы ушул как мына чоң жол катары эсептелинет да, ушул центральный жол. Андан кийинки тигил жолубуз бар, шарктын шаркы центральный. Ал жактын тротуарын буюрса чечтик. Эми бул жака эми бирөөнүн бирдекесин снос кылып бузуш да чындыгында аябай кыйын нерсе экен. Комиссионна бул жактан узаконение болуп атат, жер адистерибиз чыгышыбыз керек. Мисалы мына карасаңыз, мына жерде тротуар келген, аны ал жерден токтойт. Бул жерде да мына жерге кылсак болот, бул жерге келгенде мынолорду буздурушубуз керек. Эми ушундай көйгөй. Жөн эле мына сыртка койбо деп эле коюш керек экен. Буза турган эч нерсеси жок. Аны ал неме мисалы мына неме навес кылып алган да көрүп атпайсыз. Мына темир тезек, мына крышасын бүт алдырыш керек. Етхана кылып алган ушундай проблемалар бар. Эми мойнубузга алабыз. Эми ушуну иш алып барыш керек да. Арасында ушундай үзгүлтүккө учурап калган жерлер бар экен да, тротуар. Эми ачыгы да, эми баягы эми сыйкырчы эмес экенсиң, чындыгында проблема. Элдерди да көрдүңүз го, бүт жана проблема менен келет. Бирине жетишип, бирине жетишпей ушинтип эми буюрса талпынып эле иштеп атабыз эми. Мыналарда буздуруп. Тигил жакта мисалы ана лотогу да жок болчу. Каздырып мына лотогун койдук. Эми азыр тиги бактарактарын кесүү боюнча экологияга берип, тротуардын территориясын чыгарып, жана 2 км 600 тротуар кылабыз дегенди ушул айылга жумшайбыз деп. Жок, менин таң калганым мындай да. Мисалы азыр мына жерге мына киши тепкичти салып атат. Бул бирөөдөн уруксат сураган жок да азыр. Азыр өз башынча кылып атат. Эртең келип буз десең, бул дагы капа болот азыр. А муну сен эмнеге кылып атасың? Муну кимден уруксат алдың? Мунунун ушу тротуардын жарымын ээлеп алсаң боло береби деген суроону сиздер бербей атасыздар да. Мына караңыз, мына мисалы кече жок болчу. Мына азыр чыксак, мына сиз айткандай, мына эртеден кечке эл жыйын болдук, чыксак уже эл дагы эми эл менен иштеш да кыйын экен. Мына жагы дагы ушинтип кете берет экен эми өз билгендей. Ошондо сиз азыр монолордун баардыгы алыныш керек деп атасыз да. Алып сүрүп эле кое турган болсо ачылат да өзү негизги. Аралатып аралатып. Мыналарда азыр ошо экология, анан бул жер аябай мындай жер болчу да, анан мына лотоктор да жок болчу. Мына жерден сел килип мына үйлөргөчү, мынал жерде дөңгө чейин. Анан быйыл ошо лотокторду койдуруп, лоток маселесин чечтик. Аз буюрса биягын түздөсөк, мынал жерди толтуруп, мына бактарактарды кыйып, анан ошондой иш алып барышыбыз керек да. Буга эмне өтө көп акча кетеби? Эмне кетет бул? Жок, жок, акча деле көп кетпейт. Кызматкерлердин убактысы кетет. Аны муну мыналарды кыйдыруу боюнча заключенияга сунуш берет экенсин, аны кыюу боюнча уруксатын берет. Ал келип карап туруш керек экен, кыясың, башка кыласың, анан түз эми убакыт кетет экен да. Анан бир 2-3 адамды мындай закреплять этип ушуну аягына чыгаруу боюнча
деп байлап бербесең да иш аягына жылбайт экен. Анан бир туруп нары комиссияга кетебиз, бир туруп узаконенияга кетебиз, бир туруп чогулушка кетебиз, ушундай. Макул эм. Бизде өзү негизи мыйзамыбыз көп, эрежебиз көп. Биз 187 мыйзам менен иштейт экенбиз. Жергиликтүү өз алдынча башка мына айлык мен. Бир жерден бир тайып кетиштен мисалы мен ал мыйзамында баарын жатка билиш да кыйын экен. Бирдеке кыларда он ойлонот экенсиң да. Мисалы мынону бутап же кыйыш үчүн дагы бул да өзүнчө азап. Кагаз, кагаздарды толтура. Эми чындыгында бизде кагаз көп экен. Анын баарын кылып кылбасаң эртең өзүң эле сүдүрөлүп жүрөт экенсиң. Да, ана тетиги чоң жолдун боюнда бир ушундай немелерди тазалата коюп, ошол эле экология бизге 87 миң сотко берип койду. Бир мамлекеттик орган, экинчи мамлекеттик орган. Аны да бута, бизден уруксат алып, анан буташыңар керек деген. Бирдеке кыларда ушундай экен да, бир кагаз пагазы бүт неме кылып. Азыр сиз айтып атпайсызбы, мына кыйынбы, мынаны кыйып туруп түздөп кой. Бирок ушуну мыйзам чегинде баарын жай-жайына кылып кылыш үчүн дагы мындай убакыт кетет экен, жүгүрүш керек экен, кагаз пагаз жыйнаш керек экен, ушундай экен да. Уруксат бербей да коюшу мүмкүн экен. Бул мындай чынар, бул болбойт деп. Бирок азыр мага макул эми. Баары бир сиздер иштейин деп келгенсиздер, сиздер иштешиңиздер керек. Ошон үчүн мен сизден убадаңызды алып алгым келет да. Ушул өзүңүз мен эми башка жакты айтпай эле коеюн. Өзүңүздөрдүн шаарк айыл өкмөтүнүн маңдайы. Борбордук көчөңүздөрдө тротуар качан пайда болот? Мына эки бетинде иреткиге качан иретки келет? Мен быйыл күзгө чейин болобу? Жок. Жай ичи бүтүрөм буюрса, мына толтуруп башка кылып буларды тазалаттырып, жай ичи буюрса мынал центральный көчөнү баягы 2 километр 600 ушул жака жумшайбыз буюрса. Бунда баарын жумшалбайт. Мындай бөлүнүп калган да, ушуну түздөп барып тийге кошуш керек. Дагы бир канча баскандан кийин дагы бир жерде ушундай үзгүлтүккө учурап калган. Ошентип буюрса бүтүрөбүз. Рахмат. Ийгилик. Биз кыргыз эли отурукташып, айылдарда, шаарларда жашап калганыбызга эми баш аягы 100 жылдын тегереги болду. Бирок ошол 100 жылда биз шаар курганды, архитектураны, шаар куруунун негизги талаптары болгон ушул тротуарды кошуп курганды ушул 100 жылдан ашык убакыттан бери үйрөнө албаптырбыз. Мындайча айтканда, алгачкы, мисалы Ош шаарындагы жолдорду ат арабага ылайыкташтырып, Алымбек датка курдурган экен. Ошол Алымбек датканын доорунан бери кыргыз эли, кыргыз архитектурасы, кыргыз шаар куруу, шаарда жашоо маданияты бир миллиметр дагы алдыга жылбагандай да. Биз кээде бар тротуарды жок кылып, биз тескерисинче артка кетип аткандайбыз. Кээде биз тротуар эле эмес, биз жолду дагы тосуп алып атабыз. Биз ушинтип каяка барабыз? Биз кайрадан баягы аялдарыбызды саманканада төрөткөн доорго кайрадан барабызбы? Биз балдарды баягы медреседе окуткан доорго кайрадан барабызбы? Биз баягы ат минип, эшек минип, эшиктин алдында ат байлаган парковканын ордуна, ат байлаган, эшек байлаган, казыктарды отургузуп койгон доорго кайрадан барабызбы? Биз 19-чу, 18-чу, 17-чи кылымга кайрадан кетелиби анда? Өзүңүздөр айтыңыздарчы мындай, өзүңүздөр мындай бизге тротуар керекпи же кереги жокпу? Эгерде кереги жок болсо, анда макул анда. Анда ошол доорго кайра баралы анда. Анда биз азыркы машиналарыбыздан бардыгынан баш тарталы, Lexus'тан баш тарталы, самолеттон баш тарталы. Мына дүйнө каяка кетип атат? Дүйнө асманга учуп атат. Биздин балдарыбыз самолетто учуп атат. Биздин телефонубуз эле эмес, телефон пайда болгон жок колубузда. Телефонубузда телевизор пайда болду. Биз Lexus айдап жүрөбүз азыр. Биз Mercedes айдап жүрөбүз, биз Toyota айдап жүрөбүз. Биздин балдарыбыз бала бакчада тарбияланып атат. Биздин балдарыбыз мектепте тарбияланып атат. Биздин балдарыбыз англисчени, япончону, корейчени үйрөнүп атат. Биздин балдар химиянын экенин түшүнүп калышты, физиканын экенин түшүнүп калышты, коопсуздуктун экенин түшүнүп калышты. А биз дагы деле ушул тротуар кура албай жүрөбүз. Эмнеге ушундай болуп атабыз? Өзүңүздөргө мындай суроо берип көрүңүздөрчү, сураңызчы. Бар болуңуздар.